Lissabon kelişiminin 50-cü bir enesi işke girse, Britanya 2 yıl içinde Evro Birlik'ten çıkuu makuldaşuuların jıyıntıktaşı kerek. Buga çeyin bir da ülkö mындай кадамга барган эмес. Бул өтө татаал процесс. Алгач Европанын 27 лидеринен турган Европалык кеңеш сүйлөшүүлөрдү өткөрүү шарттарын макулдашуусу керек. Андан кийин Европалык комиссия Европа биримдигинин атынан Британия менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. 43 жылдан берки келишим макулдашууларды чогуу карап чыгышат. Соода эң эле татаал бөлүм. Бул келишим Европадагы 30дан ашуун улуттук жана аймактык парламенттер тарабынан бир добуштан кабыл алынышы керек. Алардын айрымдары өз алдынча референдум өткөрөбүз деши мүмкүн. Келишимдин долбоору макулдашылган соң кайра Европалык кеңешке жөнөтүлөт. Ал долбоор өтүш үчүн Евро биримдиктеги калктын 65% түзгөн, бери дегенде 20 өлкөнүн макулдугу керек. Анайынаны Европалык парламент добуштардын жөнөкөйлө көпчүлүгү менен ратификациялайт. Эгер бул сүйлөшүүлөр берилген мөөнөттө бүтпөй калса эмне болот? Мөөнөттү уюмга мүчө болгон бардык 27 өлкөнүн макулдугу менен узартууга мүмкүн. Же болбосо Европалык келишимдер Британия үчүн күчүн жоготуп, өлкө эч кандай келишими жок эле уюмдан чыгып калат.